Салам урматтуу трейдинг сүйүүчүлөр. Бүгүн сиздер менен кысыз сабактын экинчи күнү, тагыраагы экинчи кысыз сабак. Достор, биринчи сабакты толук көрүп чыктыңыздарбы? Кандай түшүнбөгөн сурооңуздар болду? Достор, сиздер биринчи сабакты толук көрбөсөңүздөр, бул сабакты түшүнүү сиздерге бир аз оор болушу мүмкүн. Ошол үчүн бул видеону азыр токтотуңуз дагы көрбөсөңүз, биринчи сабакты толук көрүп чыгыңыз. Ал эми көргөндөр үчүн сабакты улантып кетебиз. Достор, бүгүн сиздерге Форексте кантип акча табылат? Сатып алганда же сатканда бизге кандай пайда, же кайсыл учурда сатабыз, кайсыл учурда алабыз, ушул суроолорду чечмелейбиз. Бул өтө жөнөкөй, бирок бул өтө баалуу маалымат. Достор, буга чейин бул акылуу курстарда гана, жабык семинарларда гана айтылып келсе, бүгүн сиздерге атайын кысыз сабакка ушул маалыматты берүүнү туура көрдүм. Андыктан дептер, ручкаңызды даярдаңыз дагы мени кулунт коюп угуп туруңуз. Бул маалымат сизге өтө пайдалуу болот деп ишенем. Эми достор, бул базар фьючерсный торговля. Көпчүлүгү фьючерсы деген сөздү укканда, ой, бул арам, бул биздин элге туура келбейт, же бул жакта иштеген болбойт, бул жакта акча жоготосуң деп аябай так секиришет. Анткени алар фьючерсине кирип, фьючерсный торговляга кирип, өздөрү акча жоготушкан. Ал эми качан акча жоготот? Эрежени туура сактабаганда. Бул базар, бул бизнес. Бизнесте көңүл дагы болбойт, каталар дагы кечирилбейт. Ал эми ошол жанагы так секирип аткан адамдар фьючерсный торговленин өтө чоң каталарын кетирген, өздөрүнүн катасынан акчаларын жоготкон, ошол үчүн бул нерсени болбойт деп ишенимсиздик менен айтышат. Ал эми мен бул сферада 4 жылдан бери иштеп келген трейдер катары, сиздерге эксперт катары азыр башкача чечмелеп берем. Достор, караңыз. Future деген сөз келечек деген. Будущее деген сөз, англис тилинен алганда. Фьючерсный торговля же фьючерсный контракт деген бул алдын ала түзүлгөн контракт деген. Биз бул нерсени жашообузда, күнүмдүк жашоодо фьючерсный контрактты көп колдонобуз. Мисалы, жөнөкөй эле. Сиз базарга барып калдыңыз, допустим, аябай сонун бир турецкий көйнөк көрүп калдыңыз, аял кишилер үчүн мисал келтирейин. Анан алгыңыз келди, бирок акчаңыз жетпей жатат. Допустим, көйнөк 20 000 сом, сизде 5 000 сом акчаңыз бар. Анан сиз 5 000 сомду бересиз, заклад таштайсыз. Мен 10 күн ичинде калган 15 000 сомду алып, келем дагы ушул көйнөктү алып кетем деп аны менен договор түзөсүз. Сен башка бирөөгө сатпай тур деп. Эгерде 15 күндөн кийин келбесең, son күндөн кийин ал көйнөктү башка бирөөгө сатып жиберет жана сиздин 5 000 сомуңузду кайтарбайт. Сиз да күйбөйсүз, ал да күйбөйт. Сиз 10 күндөн кийин келгенде балким көйнөктүн баасы 22 000 көтөрүлүп кетиши мүмкүн, бирок ал сизге 20 000 сомдон сүйлөшкөн үчүн 20 000 сомго берет. Бул деген бир сделкага заранее келишим түзүү деген, алдын ала келишим түзүү деген. Дагы бир мисал келтирейин. Мисалы, сиздер той өткөрөмүн же кандайдыр бир мероприятие өткөрөм деп бир кафени брондойсуздар заранее, 1 ай мурун ушул датага ушунча адам келет деп. Заклад таштайсыздар, заранее фьючерсный контракт түзөсүздөр. Анан ошол күнү барбай калсаңыздар, той өткөрбөй калсаңыздар, теги тойдун ээси сиздердин закладыңыздарды кайтарып бербейт, кафенин ээси. Сиздер дагы калган акчаны төлөбөйсүздөр. Ал ошол сиздер той өткөрөм деген күнү кафени занят кылып эч кимге бербей отурганда, ошондо ортодо сиздер да күйбөйсүздөр, теги тойкананын ээси да күйбөйт. Ушундай контракттарды ошого окшогон биз алдын ала жашоодо көп эле түзөбүз. Анан именно ушул нерсени трейдингде колдонгондо так секирип арам деп чыгабыз. Ал эми именно форексте, трейдингде фьючерсный торговля кандай колдонулат? Бул мындай, достор. Биз бул базар спекуляция, бул базар чайкоочулук, трейдер деген бул чайкоочу, спекулянт. Биз ошол курстардын айырмасынан иштеген соодагербиз. Биз баалар арзан кезде алабыз. Допустим, баа $120 болуп атканда алабыз, $140 болгондо сатабыз. Биз ошол базардан эле алабыз, кайра базарга сатабыз. Ортодогу $20 биздин пайдабыз. Биз ошо чайкоочу болуп атабыз да. Биз ал инструментти өндүрүп чыгарган жокпуз, өзүбүз иштеп чыгарган жокпуз. Биз ошол базардан эле курс түшкөндө алып туруп, кошелектө кармап, кайра эле сатып коюп атпайбызбы? Ал эми бул түшүнүктүү эле. Биз базарда дагы, мисалы, оптом иштей турган болсок, эртең менен келип базардан эле кайра алабыз оптовиктерден, анан түштөн кийин розничный кылып сатабыз, туурабы? Ошо базардагы элдерге сатабыз.
чайкоочулук кылып акча таап атпайбыз. Бул дагы сооданын бир түрү да. Бул түшүнүктүү. Ал эми трейдингде шорт позиция деген бар. Же болбосо шорт криптовалютада шорт деп коет шортисттер. Ал эми форексте sell дейт. Продажа ачканда. Мунун логикасы өтө терең, өтө татаал. Көпчүлүгү муну түшүнбөйт дагы, түшүнүрө албайт дагы. А мен сиздерге жөнөкөй тил менен түшүндүрөйүн. Достор, көпчүлүгү силер жок нерсени сатасыңар дейт. Силер жок нерсени сатасыңар. Кантип эле шорт позициядан акча тапса болот, бул деген арам да деген разный пикирлерди айтып келишет. Бирок мен силерге эксперт катары айтам, достор. Бул базарда базар бар, брокер бар, ортомчу компания жана трейдер бар. Биз бул базарга түз эле кире албайбыз. Бул мүмкүн эмес. Бул деген килеген чоң дүйнөлүк финанс базары. Буга каалаган эле адам кирип доллар алып сатып, еврого, иенага алмаштыра албайт. Ага кирүү үчүн бизге брокердик компания керек, брокерская компания. Ал эми брокерская компаниянын милдети бизге регуляторлордон рыночный ценаны, базардагы бааларды так точь-в-точь көрсөтүп берүү, анан биздин сделкаларды базарга алып чыгуу. Мындайча айтканда, биз через брокер соода кылабыз. Ал эми ал биздин каждый сделкадан комиссия алат жана ортодогу спредден комиссия алат. Брокердин пайдасы ошол. Брокердин функциясы бизге бааларды көрсөтүү жана сделканы базарга алып чыгуу. Брокер базарда соода кыла албайт. Түшүндүрө алдымбы? Ал эми бирок бизде жок болгону менен актив брокерде бар да. Биз ошол sell позиция, short позиция ачканда брокердин активин сатып беребиз. Мисалы, базарда $50 болсо, биз сатканга чейин $20 түшүп кеткен болсо, биз ошол брокерге $20 акчасын беребиз. Ортодогу $30 трейдердин акысы болуп калат. За то, что биз базарга алып чыгып сатып бергендигибиз үчүн. Ошол нерсе шорт позиция деп аталат. Биз рынокко кирип, рынокто баалар өсүп атса, buy, покупка кылып иштей беребиз. Ал эми баалар түшүп атса, sell, продажа кылып иштей беребиз. Ошол үчүн трейдингди бул базардын азык-түлүк рыногунун айырмачылыгы дагы ушул. Азык-түлүк рыногунда же башка товарный бизнесте баалар түшүп кетсе, соодагерлер сөзсүз минуска кирет. Ал эми трейдерлер баалар түшсө дагы байып кетишет да. Мисалы, 2008-жылы Америкада ипотечный облигация менен аябай кризис болгон. Америка аябай кризис болгон. Бирок ошол мезгилде Майкл Бюро деген трейдер байып кеткен. Именно шорт позиция ачып, игра на понижение, The Big Short деген фильмде бар, көрсөңүздөр болот. Мамлекет кризис болуп атканда ал трейдер байып кеткен. Даже 1987-жылы Кореяда түштү. Кореяда дефолт болуп, мамлекет кризиске түшүп атканда бир трейдер шорт позиция ачып байып кеткен. Бул дегени трейдингде дүйнөдө бир нерсенин баасы өсүп атса дагы, түшүп атса дагы бизге айырма жок. Биз иштей беребиз. Трейдинг ушундай бир кесип. Мындай кесип жок болсо керек деп ойлойм. Болгону биз акча табыш үчүн кантип туура сделка ачат, кайсыл жерден ачат, кайсыл жерден жабат, рискти кантип управлять этет, психология кандай болуш керек, ошол нерселерди билип алсак, бул базардан каалаган акчаны тапсак болот. Бүгүн трейдингден, именно форекстен биз кантип акча тапсак болот, buy, покупка деген эмне, продажа деген эмне силерге түшүндүрө алган болсом, анда абдан кубанычтамын. Эгерде түшүнбөгөн сурооңуздар болсо, анда обязательно чатка же комментарийге жазыңыздар. Силерге биз жооп берүүгө даярбыз. Ал эми кийинки сабакты көрүү үчүн күтүп туруңуздар.